Эмне үчүн ажылык бир гана убакыт болот дейт. Биринчиден, аны Кудай Таалам билет эмне үчүн экенин, эмне үчүн курбан айт экендигин. Себеби ар кандай ошол эле болот. Ал эми эмне үчүн бир адамга бир эле жолу ажылык десе, ал ошол байтулла бирөө болгон үчүн, себептерге жараша. Себеп байтулла, а намаздын убактысы себеп, убакыттын кирүүсү болгон үчүн убакыт кирген сайын ажылык парз боло берет, эме, намаз парз боло берет. Ал эми орозо айынын убакыт себеби бул Рамазан айынын кирүүсү. Демек, эгерде бир жылда эки жолу Рамазан келсе, эки жолу орозо кармайт элек. Бирок бир жолу эле Рамазан келет бир жылда, ошон үчүн бир жолу кармайбыз. Эгерде орозо 30 күн, 30 күн, 29 күн, 29 күн кармайбыз. Ошондой эле биздин Каабабыз бирөө, ал жаңы эскирип турбайт. Ошон үчүн бир Кааба болгон үчүн адамга бир эле жолу ажылык лазым болот. Биякта бир тууганыбыз өткөндө мен окубай калыпмын. «Мен 4 жашар уулум 2 айдан бери сүйлөбөй калды», — дейт. Дарыларды да окуп берип дагы. Ошого сиздин көптөн көп сураныч, жамаат менен дуба кылып коюңуздарчы, Аллах ыраазы болсун. Кубат уулу Ильясбек дейт. Иншалла, дуба кылабыз, Кудай Таалам шыпасын берсин. Адат бар, хадисте да айта албайм, бирок ошол Макканын, Кабанын тарыхын жазган аалымдар айтышат: эгерде сүйлөгөн наристе болсо, жанагы Каабатулланын ачкычын жалатса, ошону менен сүйлөп кеткен учур көп болчу экен. Анан биздин уулубуз Абдулла ошол 6 ай чыкканга чейин сүйлөгөн жок, төрөлгөндөн баштап. Анан кийин мен ошого алып барып, ошол Бану Шейбанын колунда ачкычтагы деле, анан ошолорго алып барып жалатайын деп бир эки аракет кылып, анан колум жетпей, ошо менен мүмкүнчүлүк болбой калып келе бердик. Анан 6дан 7ге чыкканда сүйлөдү. Азыр эми отуртуп сүйлөсө. Ал жөнү эле адашып кеткен болуш керек. Биз үйдө кыргызча, кошуна өзбекче, арка татарча, наркыңыз тажикче, анан бияк арабча, бакча арабча болуп, анан кайсысын сүйлөшүп билбей, сүйлөбөй эле кое берди. 7ге чыкканда сүйлөдү. Апам ыйлап, эми тутук болуп калып сүйлөбөй калабы деп. Анан бирок сүйлөдү. Биринчи сүйлөп атканда бакчага барып жүрдү, анан бир күнү сөз баштаганда арабча сүйлөп баштады. Анан арабча сүйлөп баштайт экен деп ойлоп калдык. Анан биз кыргызча сүйлөп баштасак, анан бакча жабылып калып, кошунабыз тажик киргизсе, ал тажикче сүйлөйт экен, анан ары өзбекче сүйлөйт экен. Анан ошентип аралашып кетип сүйлөдү. Тамакты кол менен жесе сүннөт экен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кашык жок болгондуктан кол менен жегенби же кашык болгонбу дейт. Эми кашыктын пайда болуусуна мындай көп деле акыл кереги жок да, жыгачты алып туруп кашык болот. Ошон үчүн пайгамбардын убагында деле, андан мурда деле кашыктар болгон. Албетте, болгону кол менен жеген сүннөт. Себеп дегенде, кашык менен жегенде сенин оозуң жана ичи, ашказаның, ошолардын баардыгы тамакка даяр болбой калат да. А кол менен жегенде, колуң тамакка тийгенде, тамактын канчалык температура экендигин сенин колуң билип, анан ашказаныңа, оозуңа кабар берет дагы, тамакты оозуңа салганда ошол оозуң даяр болот, оозуң күйбөйт, башка болбойт, тишиң муздабайт. Тамак ысык болсун, суук болсун, ошого ооз даяр болуш керек, сигнал бериш керек да. Анан экинчиден, кашыкты өзүң жуубагандан кийин билбейсиң да ким кандай жууганын, ар кандай. Колуңду өзүң билесиң жууганын жакшылап. Ошон үчүн кол менен жеген жакшы. Анан кол менен жеп атканыңызда тамагыңдын ичинде таш барбы, сөөк бар, эмне бар, катуу чак экенин дагы билесиң. Анан эң негизгиси, айтышат, ушу китепте жазышат, ошол эме, ошол колдун өзүндө ошондой бир нерсе бар экен, ошол нерсе тамактын аш болуусуна себеп боло турган бир нерсе чыгат колдон деп айтышат да. Аны так билбейм, бирок ал изилдөөлөрдө айтышкан ошентип. Мисалы үчүн, иттин оозунда эме жок болот, билесиңерби, жанагындай антивирус болот экен. Себеби ит дайыма жер жылап жүргөн үчүн Кудай ушундай жаратып, иттин тилинин ичине кут түшпөйт. Иттин тишин карасаң, аппак баардыгы. Эмне үчүн? Ал ошондой дайыма жерди шиптеп жүргөн үчүн, анда бир күндө чирип жок болуп калат тиштери. Жок, ал эмес, ит сөөк эзип жибере турган касиети бар иттин тилинде. Ошон үчүн анан кээ бир балдарга жара чыкса, итке жалатышчу. Эмне үчүн? Ошол жалаганда жанагы вирустардын баары жалап кетсе, анан иттин денеси жакшы болуп калат деген бар. Анан иттин колунда, бирок атайын окусам бир журналда, ошондой иттин ичинде ушундай бир касиет бар экен. Эми Кудай жараткан ушундай. Анан ошол сыяктуу колдун өзүндө да ушундай болуп кала турган бир нерсе бар. Эң негизгиси, бизге анын баардыгы бирдей, бизге негизгиси пайгамбарыбыз кол менен жеген. Кашык болгонбу, болбогон, пайдасы жок, экинчи маселе. Биринчи маселе, пайгамбар кол менен жеген, биз да кол менен жейбиз. Айтса көнөбүз, урса өлөбүз дегендей сөз. Намазканада имамыбыз парызды окугандан кийин дароо сүннөткө турбай, көпкө чейин дуба кылат экен. Биз да имамды күтөбүзбү же туруп кетебизби? Туруп кетсек, имамга итаат кылбаган болбойбузбу дейт. Имамга итаат кылыш важип болот салам бергенге чейин. Салам бергенден бүттү, ар ким иши ар жакта. Ал эмес Миниятул Мусаллиде айтат: салам бергенден имамдын иши ордунан дагы туруп кетсе болот, кээде өзү зикирин кыла берет. Болгону биз коллективде экенбиз дагы, үч жолу дуба кылып, ошону тартип кылып алганбыз. Ал бир түрдө эмес, ар ким өзүнчө кылса дагы болот, бирок жамаат менен кылган адетте ошону сактап жүрөбүз биз, иншалла. Мен Ошко атамдын үйүнө барсам, туура өскөн жериме, намазды кандай окуйм? Көптөн бери шаарда квартирада турам, үй бүлөм менен ниетим шаардан үй алып, ушул жакта калуу. Башкача айтканда, айылга барсам, мусапир эсептелемби же тургун боломбу дейт. Сен айылга барсаң, сен мусапир эсептелесиң, себеби Бишкек болуп ниет кылып, Бишкекти болуп дагы калдың, ниетиң дагы бар. Айылга барсаң, 15 күндөн азга барсаң, сен касыр окуйсуң. Атаңдын үйү сенин үйүң эмес, ал атаңдын өзүнүн үйү. Анан ошол айылдык атаңдын жанына дагы бир аял алып коюп койсоң, же бир үй алсаң, же бир беде огород кылып койсоң, же өрүк багың болсо, же ошол жерге байлана турган бир иш чараң боло турган болсо, анда ошол жерге дагы барып толук окуйсуң. Демек, эки жерде мекени бар деп эсептелесиң. Кээ бир адамдардын бизнеси болот, кээ бир адамдардын бак чарбасы болот, дыйкан мал чарба сарайлары болот, мисалы, үй жок болгону менен. Айтор, ушундай болсо, анда ошол да ошол жерде менчик эсептелет дейт. Пропискасы жок? Жок, ал кагазга маани берилбейт. Кагазга эч убакта маани берилбейт. Маани берилбейт дегенде, маани беребиз. Үйлөнгөндө ЗАГС кагазы болсун, ошого жараша мамлекеттин мыйзамдары бар да. Бирок мына намаз маселесинде, касыр маселесинде, мусапир маселесинде, ал эмес талак маселесинде дагы кагазга маани берилбейт. Кагазга бир учурда маани берилет: эркек менен аял чындап ажырашкысы келип, бирок талак бергенди билбестен, ошол жанагы ЗАГС менен ЗАГСты кыркып, ошол эркек аял өкмөттөн макул болуп барып кырктырышса, бир тарап байың эсеп болот ошол учурда. Анан кээде эркек менен аял ажырашып талак берет. Эмне үчүн? Жанагы эркек коррупционер болсо, ошону коррупционер болгон мамлекет билип калган кое турган болсо, дүнүйө конфискация болуп кетпесин деп, эрди катын экөөнүн экесин бөлүп коет да. Мындай ниеттен ажырашканда күнөөгө түшпөйт. Бул жөн эле ошол кагаз жүзүндө болот дагы, анан эки. Кичи заара кылганда истинжа кылабы дейт же тиш жуулабы дейт. Жел чыккан жер деген ошону алат дегени, менимче, ошону түшүндүм. Кичи заара кылганда кичи заара болгон жерди гана жууган сүннөт болот. Ал эми жөн эле жел чыкканда чоң заара, кичине заара чыга турган жерди жууган бидат болот. Жөн эле салкындагың келип, тердебастан муздабагың келип жуусаң бир жөн, бирок жел чыкканы үчүн истинжа кылам деп жуусаң, анда бидат болот. Бидат ысырап болот, бидат, ошол үчүн ысырап болот, күнөө эсептелет.